Ассаламу алейкум туғандар, қандайсыздар? Назарыңыздарда қайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгін 5 январь 2026 жыл мен сіздерге жері 6 сотық болған сатылуучу даяр үй жөнүндө информация бермекчимин. Мен турган жер туғандар бул Каарман айылы, центрде турам. Шаар жактан келгенде мына Каармандагы мектепке ориентирди алсаңыздар болот. Бул жак болсо Ош өзгөн трассасы. Ал жер сайдан өтүп эле сиздер оңго буруласыздар. Ал жерде Каарман Форель деген кафе бар. Бары билет ал жерде. Андан өтсөңүздөр ал жагы Жан Конуш, Каармандынча. Жан Конуштун 4-көчөсүнө кирсеңиздер, сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Оңой эле тугандар. Үйдүн жери тугандар 6 соток. Кызыл китеби, тех паспорттары бүт бардыгы бар. Коммуникация боюнча айта турган болсок, таза суу бар, көчөнүн боюнан баш булактын суусу өткөн. И свет бар, прожекторлор коюлган. Жогору тарапка чыксаңыздар дагы мына үйлөрдүн саны дагы көп, толтура. Азыр бул жерде 2 үй болуп атат тугандар. Мына жагы 3 бөлмөдөн турган времянкасы, бул жакта болсо Полторашка түбүндөгү үйү. Бышкан кирпич. Биринчи менен экинчи кабаттын ортосуна монолит куюлган. И мына үйдүн арт тарабында 1 метр месте калтырылган. Мал жандык бага турган болсоңуздар, ушул жак менен үйдүн ичине алып кире бересиздер, мал сарай тарапкача. И мына үйдүн артында дагы 1 метр месте калтырылган, кошунакысы деп. Мектеп деле жакын, жана көргөздүм. Садик деле бар. 5 кошкон эл, үйлөр толтура, көчөлөрү дагы чоң-чоң, кенен. Кыскасы, бул жерде суу, свет боюнча маселе жаралбайт. Экөө тең бар. Анан бул үйдүн кошумча бизнеси дагы бар. Ал жерде магазин бар экен. Кааласаңыздар иштете бересиздер. Ушул жер магазини. Бул жагы ошо Полторашка, өйдө тарабы 4, ылдый тарабы 3 комната. Кирпич, сесмопоиз колонналары бүт бардыгы орнотулган. Көрүнүп эле турат. Подвал менен биринчи кабаттын ортосуна монолит куюлган экен. Сол жакта карасаңыздар, бул жагы 3 бөлмөлүү времянкасы. Азыр ээлери өздөрү деле жашайт. Мына жер план боюнча очок, самоордун местасы. Бери жака каратып салууластар. Мына жагы болсо мал сарай. Мал сарайды дагы кирпич менен тургузган. Өйдө тарабы навес. Бул жакта растяжка, кеңири басып жүрө бересиздер. Мына жер болсо тугандар септик. Бул жак болсо ошо топканын местасы экен эле. Бул жакканда топканы кылып өзүңүздөр кийин бүтүрүп аласыздар. Бул жак болсо мал жандык бага турган болсоңуздар, үйдүн боковой тарабы менен кире турган эшиги, бул жак ажатканасы. Ушундай сонун шарттары менен компактный сонун үйлөрдүн бири. Эми жүрүңүздөр. Кабыл этпесеңиздер, мына чоң үйдөн баштайлы. Бул жакта кошумча дагы эшиги бар. Биз мал жак менен киребиз, лестница менен чыгып туруп, мына темир эшикти ачып кире бересиздер. Оң жагы биринчи комната. И бул жагы дагы бир комната. Узундан кеткен коридор. И сразу эле лестница менен түшүп кетсе болот. Азыр ушул жактан өчөбүз. Мына тугандар. Бул жак болсо ошо саныз эле. Бүткөн даяр иштейт. Эми айыл жергесинде ушундай саныз эле дагы жасаш керек билесиздер. Ылдый тарапка түшөбүз. Бисмилла деп туруп. Түшкөндө бул биринчи комната деп кете берет, кухня депчи. Бул жакта эле планировкасы окшош экен. Узун коридор мененчи. Ачылбай койду. Ошол жер бир комната, эске алып коюңуздар. Ошол сыяктуу эле бир комната болот. Мына жак болсо ошо мен жана айткан магазини. Эми не обязательно магазин, бирок иштетсеңиздер жакшы. Акча түшүп турат. Калсаңыздар, гараж болсаңыздар болот. Ачып туруп эле, ал жак өзүңүздөрдөн. И сразу эле мына ошол жактан эле үйдүн сыртына чыгып барабыз. Аз кандай кылайлы тугандар? Мына 3 бөлмөлүү времянканы да көргөзүп берейин. Жүрүңүздөр. Ачабыз. Паровой отопление батарейкалары бар. Бардыгы жайында. Бул жак болсо
бир комната мындай печкалар менен. Бул жакта деле ошо паровой отопление батарейкалар бар. Ысык сонун экен үй. А так компактный 3 комната. Гарнитурларды орнотуп, сууларды чыгарып, условияларды кылып алган. Так, тугандар, бардыгы жайында.